Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqudeten min lisani yefkahu qawli. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Esselamu aleykum. Hurmatlu mu'min musulman bir tuğandar. Biz tasavvuf boyunca bu ajeri sabahtardı ötüp gelgen biz. Bul köptön beri oydo jürgön, Kuday buyurusa, oşol tasavvuf jolun karmangan ulu oliyalardın ömür jolu menen, ömür tagdiri menen, alardın oşol aytkan sözdörü menen jakından tanış beretinde atayın, oşol kezektegi sabahtarda atayın dayardanıp, oşol sabahtardan biraz oşol jalpı musulman kavmçuluk menen bölüşölü dep turabız. Анткени эмнеге дегенде пайгамбарлардын жашоосу биз үчүн үлгү. Куранда, хадисте негизи эң жакшы сөз хайрул калам, каламуллах ва каламу расулихи. Эң жакшы сөз бул Аллахтын сөзү Куран, пайгамбарыбыздын айткан накыл кептери. Анан кийин ошол аулияуллаху салихин, баягы Аллахтын Кудайдан корккон, чындыгы Кудайдын бир достуна айланган, Кудайга өзгөчө бир жакын болгон бир олиялар болот экен. Мына ошолордун сөзү дагы бул Кудайга жаккан, элге жаккан, адамдын жүрөгүн нурданта турган сөздөр болот. Ошондуктан иншааллах мындан кийинки сабактарда Кудай буйруса мына көптөгөн китептер бар, олиялардын өмүр баяны менен тааныштырган. Биз билгендей эле бул Куран биз үчүн үлгү. Куранды окусак жүрөгүбүз нурданат. Куран бул хидаят китеби. Пайгамбарыбыздын акыл насаат кептери, пайгамбарыбыздын сүннөтү биз үчүн үлгү, биздин жашообузду нурдандырат, дүйнө акыреттик бакытка жетүүгө себепчи болот. Андан ошо Курандан кийинки, сүннөттөн кийинки эле үчүнчү орунда турган ушул аалым оолиялардын өмүр жолу, алардын айткан накыл кептери, акыл кептери, насааттары бизге үлгү болот. Ошондуктан кылымдардан бери ислам окумуштуулары, нечен деген аалымдар, олиялар, муштахиттер ошол нерсеге кызмат кылып келген. Мына могул китеп, колубуздагы китепти жазган бул бизде молдолордун чөйрөсүндө, аалым уламалардын чөйрөсүндө бул өтө белгилүү китеп. Бул мына Тазкиратул Аулия деген китеп. Бул китепте 92 олиянын өмүр баяны жазылган. Өзү негизи китеп Фаридуддин Ал-Аттар деген бир аулия зат өткөн экен. Мына ошол Фаридуддин Ал-Аттар мындан бул хижраттын 627-627 жылдары каза болгон да. Демек азыр биз хижраттын 1446 жылда туруп атабыз. Демек мындан 800 жыл мурун жашап өткөн чоң бир аулия зат болгон. Ошол өзүнүн доорна жерки бул ислам тарыхындагы эң бир көрүнүктүү олиялардын өмүр баянын ошол өзүнүн илиминде тактап иликтеп туруп так даана деген маалыматтарды бергенге аракет кылган. Бул китеп өзү түү фарсы тилинде жазылып анан кийин арабчага которулган. Демек Фаридуддин Ал-Аттар каддасаллаху сирра бул чоң олиялардан болгондагы ушул олиялардын өмүр баянын биле жүрүү, Кудай сүйгөн адамдардын өмүр баянын биле жүрүү бул адамдын жашоо турмушунда бир оңолушка себеп болот экендигин сезип, билип, ошонун зарыл экендигинен мына ушул нерсени келтирген. Бу окшогон китептер көп. Демек китептин аты Тазкиратул Аулия деп атат. Эми баягы олияларды эстей жүрүү, олияларды биле жүрүү же болбосо олиялар менен таанышуу же болбосо олияларды тааныштыруу деген мааниде кабыл алсак болот. Демек биз адам баласынын табияты ушундай экен. Азыр китептердин түрлөрү көп. Кээ бир адамдар ошо миллионер болом деп туруп, кантип миллионер болуш керек же миллиарддарды табыш керек деп ошондой китептерди окуп, ошонун аркасы менен ошондогу эрежелерди карманып жашап, ошол максаттын аркасында жүргөн адамдар бар. Кээ бирөөлөр романдарды окуйт экен, кээ бирөөлөр детективди окуйт, ар кандай китептерди окуйт. Ошол китепти жазган адамдын табиятына жараша, ошол адамдын жазган пикирин, ой пикирин, ошол китептеги ой толгоолорун адам кабылдайт экен да.
Al emi mına ol awliyalardan ömür bayanını oksak, awliyalardan ömüründe bulardan negizgi gana bir gana maksat olgon awliyalardan ol tasavvufta, tarikatta negizgi bir gana maksat bar. Al emne alakça tavuş kerek emes. Al tam buruş kerek emes. Al bir dünyanın arkasından düşüş kerek emes. Alardın bardığı keyin köçürettörde olot dagı eng birinci kezekte kantkende Allah'a tatıktuu, süyüktuu kul boluu. Ошонун аркасында изилденип, ошонун аркасында мээнет кылып, ошонун аркасында болгон күч аракетин жумшап келген да. Ошондуктан бул оолиялардын өмүр баяны менен таанышуу, булардын өмүр баянын окуп билүү кайсы бир деңгээлде биз үчүн үлгү болот. Мына ошол ниетте бул шейх дагы ушул 800 жыл мурун аралыкта ушул китебин атайын жазып атат. Demek oşol gezdegi oşol Fariduddin Al-Attar özünün uçuruna jerke kelgen bütündöy İslam alamında attın kaşkasınday belgili olgon jön ele bir çala olam oldu emes bizdin kırgız dilime aytkanda oşol tasavvuf jolunda tarikat jolunda sopuçuluk jolunda attın kaşkasınday belgili olgon. Не только сопучулук, фик боюнча да өтө терең билимдүү болгон, акыйда боюнча да өтө терең билимдүү болгон, тафсир, хадис, кайсы илимдер болбосун, бардык илимдер боюнча терең бир билими бар. Ошону менен бирге сопучулукту карманып, Кудайдын бир сүйүктүү кулуна айлана алган, ислам тарыхында чыйыр калтырган аалым уламалардын өмүр баянын ушул жерге берген. Бул китепте 92 ошондой улуу заттын өмүр баянын берген аалымдар. Subhanallah, oşonduktan bunu menen tanışıp çıksak, Kuday talam, Allah talam bizge nasip, tavfik kılıp, Kuday buyurup, uşul kitabdi başlarına tege gerde okup tanış olsa, kaysi bir dengelde bürö özgü olsa, bürö özgü, oşol ulu uzattardığın, oşol Kuday süygön adamdardın bir jakşı piyili, jakşı sözü bir tasir kaltırıp, mümkün ömür jaşoğuzda, oşonday köp nerseler oŋolşuuz mümkün. Fariduddin Al-Attardın bir okuyası geletken bul jerde. Bu adam cönele bir soda gerken bizim tilime aytkanda kichinekey magazini var eken şol jerde soda kılatken anan bir günü soda kılıp atsa bir bomuş bizim tilime aytkanda bir bomuş gelip arka berkisini alayın degende bayağı adamdı em bomuştay görüngön bir selseyak adamdı mındai bizim tilime aytkanda bomuş emes birok bomuş sıyaktuu selseyak hiç bir emetpeген bir ушундай бир адамдай көрүнгөн бир адам келип баягы анын сатып аткан нерселеринен бир эки нерсени сураса бул Фаридуддин Аль-Аттар хазреттери ал адамды мындай каккан экен да кагып силкип турары жолобу ишиңди кыл деген да эми жашынакай оокатын кылбайсың деген анан ошондо баягы адам неметкен экен да мен сендей болбойм деп Фарид мен сен мендей болуп калба десе мен сендей болбойм мен андай мындай деп баягы бул шейх баягы селсаяк кишиге өтө бир чоң бир сүйлөп койгон анан ошол кезде көрсө баягы адам баягы кебетесинде ушул селсаяк бир бара багар көрөр жок бир көчөдө калган бир бечер адам көрүнгөн менен көрсө бир Кудай сүйгөн бир оолий адам болгон экен ал адам сен мен кылганды кыла албайсың дептир кана мен кылганды кылсаң кылчы дептир ошол чекеге магазиндин чекесине отура калып эле Allah'dan dua kılıp, ey Allah men canımdan al deyip, o şol cürden Allah, ya Allah de öyle, kelime ayı de öyle, o şol cürden can vergen iken de. O şol tasir bol, o şol bir adamdan, o şol canına gelip, sen men kılgandı kıl albaysın, bundan ben gerek bolsa, ölsem dağı men şunda iman menin öyle alam degen de bir ne mi olgun bu işi kılıp, tasir bol onda, ben o şolun arkasında cürü oturup giyin, şu takvalıka gönül bölüp, ошол оолияларга кол берип анан ошентип анан ушундай Фаридуддин Аль-Аттар ушундай бир чоң бир оолиялардын катарына кошулган экен да.